Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Кой сүйүүчүлөр, бүгүн биз сиздерге үч баш афган кой, бооз, линиясы бар кочкордон качкан бир баш дающий дин баласы сатыкка коюлду. Учурда биз Жайыл району, Арал айылындабыз. Үч баш бооз афган койлор сатыкка коюлду. Экөөсү төрт тиш, бирөөсү алты тиш экен. Азыр мен сиздерге маалыматты берейин. Үч койду бир четтен көрүп барыңыздар. Светло рыжий афган койлор, бооз. Канча айлык бооз? 3 айдын төгөрөгүндө бооздор экен. Мынабу кайсы кочкордон качкан десеңиздер, полу афгандан качыптыр. Полу афган кочкордон качкан. Полу афган кочкор кайсынын баласы десеңиздер, Карзай 2нин баласы экен. Мына ушул койлорду качырган кочкор. Ошол кочкордун энеси Арашан, атасы Карзай 2 экен. Атасы полу афган, полу арашан, гибрид буларга коюлуптур. Эми көбүнчө цвет өтө күчтүү болуп, полу афган коюлса, могулардан түшкөн козулар, менимче, жоон болуп, бирок цвет лимон лимон болсо керек деп ойлоп атам да, туугандар. Ал эми сиздерге жаккан болсо, бир четтен сүйлөшүп көрүңүздөр, баасын анан айтам. Анан могу дающий деген кочкордун баласы турат ал жакта, козу кочкор, жаш козу кочкор. Куйруктары өтө ачык, моундай ачык куйрук и горбонос кулагы, көзүнүн тушунда жайгашкан акма кулак, жашыраак козу кочкор экен. Үч баш. Мына афган койлорго келели кайтып. Мына афган койлорду кандай ойлойсуздар? Көлөкөдө бир аз темный көрүнүп атат. Куш баары эле бир мезгилде качкан болуш керек, э, бири бирине жакын эле убакта качкан дейт баары. Бир кочкордон качыптыр да үчөөсүчү. Ушундай. Жактыргандар болсо, чалып байланышыңыздар. Кара Балта шаарына жакынкы жер. Мындай койлор сатыкта, буюрса. Тым кое бериңиз. Койлордун эми баасын айтайын, туугандар. Койлордун дүң баасы, туугандар, 35 миң сомдон экен. 35 миң сомдон дүң баасы. Дающий дин баласы канча болот баасы? Бул 50 миң сом экен. Эми соодасы болот, туугандар. Кач турар, мен бир айдайын. Кеми бар экен да. Бүт баарынын кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Ал тым кой, тым кой, кач тура бер. Алда. Афган койлор. Сиздер экран астында номерлерге чалып байланышыңыздар. Келип алыңыздар, бирөө алып чалып коюңуздар. Афгандар буюрса, полу афган козулар туулат деп ойлоп атам. Койлор 85тин үстү, 85тин төгөрөгүндөгү койлор экен эми. Өтө жаш эмес, 4 тиш, 6 тиш. Демек, булар мындан ары баягындай переярка дан өтүп, эми төл бере турган күчүнө келиптир да бул койлор. Чалып байланышып ала бериңиздер. Номерди калтырабыз. Темадагы номерлерге чалып сүйлөшө бериңиздер, туугандар. Ушундай полу афган койлор. Кош, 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 кош. Ну, бүт эле баары 85тен өйдө окшойт. Но примерно 87, 88 окшойт. Мына арттагы коюн бою узунураак экен. Кач, качып тура бер, ошол жака бир айдайын күнгө. Кач, качып тур. Кош, кош, кош. Кош. Кара Балта тарапта чала бересиздер, туугандар. Биз видео жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Аманчылыкта көрүшкөнчө.